Өмүр багытын таппай издеп, күйүп жансам да. Ушул мектепте эң кенже балдар окутуучу болуп, биринчи ушул мектепте биринчи класстан төртүнчү класска чейинки кенже балдарга сабак берген мугалим. Ушул өзү кесиби боюнча башталгыч класстын мугалими, андан кийин орус тили мугалими, Ош мамлекеттик университетинин тарых факультетин бүткөн. Өмүрү өткөнчө көп инспектор болуп иштеди, кечки мектептердин директору болуп иштеди. Өмүрүнүн акырында ушул мектепке кайра келип, өзүнүн мектебинде иштеп, анан кийин пенсияга чыгып кеткен. Айтарым, бул Чыңгыз Айтматов улуу жазуучу өмүр баяны, өмүр жолу иштеп, Сени сүйөм, өмүр. Чыңгыз Айтматовдун клубу мына жерде жазып турат да. Жолдо аксап жүз күйсөм да, мен сени сүйөм, өмүр. Чыңгыз Айтматовдун клубунун академиги деген атактуу болгон. Бул Ташкентке чейин барып, Чыңгыз Айтматовдун детсадтарын же каерде тарбияланган, кимдер тарбиялаган, ошолордун баардыгын изилдеп келген адамдардын эң биринчиси ушул Муңурсун агай болсо керек. Анан Муңурсун агайдын эң дагы мындай жазуучулук, котормочу, мына Өзбекстандын көрүнүктүү жазуучусу Хамзаны кыргыз тилине которуп, кыргыз тилине которуп чыккан турат. Бул киши мындан тышкары Сынып ыйлап барсам да, мен сени сүйөм, өмүр, мен сени сүйөм, өмүр алдымда.